Өтүп жаткан машыгуу бул өрт психикалык тилкеден өтүү, өрт өчүрүүчү жана куткаруучуларды психикалык жактан даярдыгын күчөтүү жана өркүндөтүү максатында өтөт. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жакта өрт өчүрүүчү куткаруучулардын физикалык жактан даярдыгын текшерүү, ошондой эле өркүндөтүү болуп эсептелет. Эки караулдун биргелешип өткөзүп аткан мерчемделген иш план болуп эсептелет. Ал эми 26сында дагы эки караулдук өтөт. Ошондо биздин Бишкек шаардык гарнизонунда толугу менен өздүк курам ушул күжүрмөн даярдыктан психикалык жактан текшерүү максатында ушул психикалык тилкеден өтүүсү уюштурулуп, бүгүн өтүп жатат. Бул жакка келгенде биринчиден негизи биз ушу өрттөн коркуп келгем, а бирок бул жерден өткөндө мындай ушу улуу байкелер менен ушу аралашып өттүк. Алар менен өткөндө уже мындай кичине коркунуч сезим мындай жоктой сезилди. Алардын аркасынан алар эмне кылса, ошону аркасынан өтүп, биз дагы ошондой мындай коркуу сезим көп болгон жок. Өтсө болот экен, бирок психически кичине тартынат экенсиң да ушу өрткө кирип аткандачы.